Достор, салам, жаңы жылыңар менен баарыңардын. Жаңы жыл жакшылыктын жылы болсун. Быйылкы жыл аябай эсте каларлык бир жылдардан болду. 2025 өзүнүн сонун бир учурлары менен эсте каларлык жылдардан болсун, иншалла. Жаңы эле жумуштан чыгып алып, Нуриза экөөбүз кетейин деп атабыз. Нуриза экөөбүз, биздин күрөктөрүбүз кана, Нуризбай? Ооба, салып койдум, аны калтырбайм го. Башкасын. Жумушка иштегендин пайдасы да коюн. Ооба. Жок, ыраазычылык билдирип коюш керек. Мен негизи айыл өкмөттө иштегем да көбүрөөк, жана ошол жакта күрөк алдым эле, бирок райондук мамлекеттик администрациянын профсоюзуна да чоң рахмат. Бизди унутпай, жаңы жыл менен куттуктап койду. Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Ошо жаңы жылыңыздар менен барыңыздар, Нуриза. Ооба. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Буюрса, жаңы жылда аман эсен, төрт көзүбүз түгөл, жакшы бир дем күч менен, энергия менен келели. Буюрса. Ооба, жаңы жыл өзгөчө бир сезим, по любому башкача бир. Конечно. Жакшы бир. Үй бүлөлүк майрам, э? Үй бүлөлүк майрам. Ошо баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылда жакшы жакшы жетишкен ийгиликтер болсун, буюрса. Сизге да ийгилик. Рахмат. Өтүп бараткан жыл сиз үчүн да бир өтө эле бир чоң ийгиликтердин, жетишкендиктердин жылы болду го деп ойлойм. Айтпа. Себеби дегенде, мына бир башыңыз эки баш болуп, өзүнчө бир түтүн булатып, өзүнчө бир мамлекет болдуңуз. Ушул мамлекетиңиздин пайдубалы бекем болсун. Быйылкы жылы бир башыңыз эки баш болсо, алдыңкы жылдары, буюрса, үч баш, төрт баш болуп көбөйө бериңиз. Сизге да, ишиңизге ийгилик. Сиздерге карап түзөлөбүз эми анткени менен. Ай, Нурисим, келтиресиң. Айтканың келсин, Нурисим. Буюрса, сен дагы өзүңдүн жеке мамлекетиңди түптөп, буюрса, жалгыз жүрсөң, эмдиги жылы экөөң бир сторис тартып калган Кудай насип кылсын, а, Нурисим. Буюрса, ооба. Негизи ошо башында айтып кетпедимби, үй бүлөлүк майрам депчи. Мындай бала кезден бир жаңы жыл өзгөчө бир эмоциялар менен кошулот го. Ошон үчүн жаңы жылда жакшы каалоо тилектерди каалап атсаң, баардык жакындарың менен төрт көзүң түгөл 2025-жылы дагы ушундай маанайда 2026-жылды насип кылсын Кудай. Буюрса. Ошо ийгилик болсун, үйлөн, биздин жолдо өзүң айткандай. Быйылкы жаңы жыл Жакшылык боло берсин, э? өзгөчө жаңы жыл Айтпа, тосуп аткансыз да айтпа. бүгүнчү, э? Өзүмдүн тиги жеке мамлекетим менен жеке эле баштайм. Мамлекетиңиз менен, ооба. Негизи чын эле, Нурлис, чоң рахмат, мына жакшы жылдардан болду мындай. Талапкерлигибизди коюп, депутат аттанып ал болду, анан кийин эле үйлөндүк. Негизи ушул эң чоң жетишкендиктердин бири болду окшойт. Ооба. Кудай кут кылсын, жакшы, Нурлисбай. Анын үстүнө элдин асты менен келдиңиз да. Ал дагы өзгөчө, э? Ооба, өзгөчө бир эл, ошончо элдин ишеничине арзыш бир и ошол нерсени сактап калыш өзүнчө бир неме, чоң жоопкерчилик. Ошо элдин үмүтүн актап кызмат кыла берели, а? Ооба. Нурлистей мыкты замандаштарыбыз менен сыймыктанабыз, себеп дегенде ушундай мындай жигердүү, дилгир жаштар менен мындай бир командада иштеп кызмат кылыш, ошол бир мындай багытта кетиш, мындай мүдөөң да бир, ойлогон ойлоруң дагы бир чыгат. Айтор, ошо жакшы иштерде жарышып кызмат кыла берели. Нурлис көбүнчө монтип айтат да: «Өзүм эмес, өлкөм деген, мен эмес, мекен деген адамдардан бололу», — депчи. Ооба. Бүгүн дагы райадминистрацияда жакшы каалоо тилектерди айтып, бири бирибиз менен жаңы жылды куттуктадык. Мындай жакшы чөйрөдө жүргөнүбүзгө мен сыймыктанам, Нурлис. Ооба. Буюрса, ийгилик болсун. 2025-жылдагы мынакей Айтматов районунда 95 жылдыгы белгиленип атат. Айтор, социалдык жактан, экономикалык жактан өнүккөн, өлкөбүздө чоң чоң өзгөрүүлөр болгон жылдардан болсун деп каалоо тилек айтышалы. Негизи эле биздин район мындай бир маданияттын чордону десек туура болот го дейм, анткени анын сап башында өзүбүздүн ушу Чыңгыз атабыз турат. Анан кийинки өсүп келаткан муундар мындай аккан арыктан суу агат деп, андан кийин да бир топ жаштар, агалар, эже карындаштар өсүп келатпайбы. Анан салганда, жана сиз айтып калдыңыз, быйыл 95 жылдык райондон депчи. Ооба, районубузга 95 жыл болуп атат. Андан тышкары кара сөздүн чебери, манасчы, Манас эпосун биринчилерден болуп кара сөз түрүндө жазган деп, котормочу Токтогул атындагы сыйлыктын лауреаты деп айтабыз. Ошо Кашым Жакыпбековдун 80 жылдык, 90 жылдык юбилейи болот. Андан тышкары жеңи жок атабыздын 165 жылдыгы экен быйыл дагычы. Эми анын баары өз убактысы менен болор балким, кандайдыр бир чоң деңгээлде белгилениби, белгиленбей калабы. Ошентсе да быйыл маанилүү жакшы даталар маанилүү болот, э? даталардын жылы да быйыл биз үчүн. Жакшы, ийгилик болсун, достор. Мынакей азыр жумуштан чыгып алып, үйлөргө тарап атабыз. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, баарыңыздар жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Нурлис экөөбүз, ийгилик болсун. Ооба.